Пайгамбарыбыздын, саллаллаху алейхи вассалам, «Менин үммөтүм ойлогон ою үчүн күнөөкөр болбойт» деген хадиси бар. Бул боюнча биз сабакта алдык, мастураттарга болгон сабакта экен, бир 2 жума, 3 жума болуп калды. Адам оюна келген жанагыдай хатарат деп коет, бир пикир, жаман пикирлер үчүн күнөөкөр болбойт. Эгер ошол пикирди кетирип жиберсе, ошого сооп берилет. Эгер ошол пикирди кетирип жиберсе, ошого эмне, урматтуу бир туугандар, сооп берилет. Эгерде бир киши соопту ойлосо, андага сооп берилет. Ишке ашырса, 10 сооптон 70ке чейин, 700гө чейин эселеп, Кудайым сообун көбөйтүп берет. Мени сейф бизнеске акчасын өзү төлөп бир эже киргизген, иштеп бер деп. Мен иштей албай койдум, эми акчаны бер деп жатат. Мен ал эжеге карыз болдумбу же бербей койсом болобу? Рахмат, дейт. Өзүңүз деле төлөп иштей албай калсаңыз, акчаны сизге кайра бербейт да алар. Ошол сыяктуу ал иштеп бер, иштей албай койдуңуз, демек, ага карыз болбойсуз, анткени ал иштеп бер деп, ал сизден пайда алайын деген. Бул биринчи. Экинчи маселе: сейф бизнес өзү адалбы, арамбы деген дагы өзүнчө маселе.